Асманда эки айыл. Каухар Абдрахманова үчүн бүгүн өзгөчө күн. Анткени биринчи жолу кыз жигит Сармерден оюнуна катышып, макал лакап айтышты. Номер 50 Нышанов атындагы мектеп гимназиясынын 11 классынын окуучусу Сармерденди буга чейин көгүлтүр экрандан гана көрүп келген. Кыргыз каада салты менен жакындан таанышкан кыз үрп адатка болгон көз карашы жакшырганын айтат. Биз Сармерденде негизинен кыргыз элинин улуттук кайритин чагылдырып, улуттук бийлерди, ырларды ошондой эле макалакаптарды айтып, андан тышкары биз кыргыз элинин улуттук тамактарынын көргөзмөсүн өткөрдүк. Бул да болсо кыргыз тилинин мындан ары өнүгүп өнүгүшүнө чоң салымкышы деген ойдобуз. Мамлекеттик тилдин 28 жылдыгына карата номер 50 Нышанов атындагы мектеп гимназиясы атайын салтанаттуу иш чара уюштурду. Жылдагыдан өзгөчөлөнүп, быйыл 9-10-11 класстардын ортосунда кыз жигиттер ортосунда Сармерден айтыш болду. Мындайлар улуттук баалуулуктарды даңазалоону максатташкан. Биздин негизги милдетибиз кыргыз элинин улуттук салтын, каада салтын, буюмдарын улуттук тамакты, улуттук кийимдерин окуучуларга кеңири түшүндүрүү, дайыма аларды эстеп жүрүүгө аракетибиз ушул. Дагы биздин аракетибиз мамлекет тилин өнүктүрүүдө адабий кечелерди, ушундай оюндарды, анан кийин диспуттарды РКСН уюштурууга дайыма аракеттенебиз. Кыргыз элине тиешелүү улуттук тамак аштарды окуучулар менен мугалимдер биргеликте даярдашкан. Мектеп жетекчилигинин айтымында булар муну менен эле чектелбестен бир катар класстык саамалыктарга да катышты. Жалпы жамааттын колдоосу, уюштуруучусу менен ошолар бир балабыздын ырдоо, бийлөө, салт санаа, ошол эле мезгилде кыргыздын улуттук даамдарын кантип жасайбыз, ал өздөрү жасашты. Ал эле мезгилде ошол дил баяндар жазууда, ырларды жазышат. Ар бир балабыздын өздөрүнүн чыгармачылык менен жасалган жазылган ырлар да бар, дил баяндар да бар. Ош шаардык мэриясы жана мекеме уюмдар эне тилдин урматына 3 айлык иш чара уюштурат. Мурда өткөрүлгөн 3 айлык акцияда көбүнчө маданий иш чаралар менен гана чектелген болсо, бул жылы жаңы жоболор киргизилген. Биз көбүнчө ушул мугалимдердин компьютердик билимин өркүндөтүп, анын ичинде ушул кыргызча компьютерде сабаттуу жазуу, кыргыздын өңүн, кыргыз тамгаларын компьютерге кантип жайгаштырып, кантип орнотуп, кантип жазат, мына ушул боюнча биз усулдук жардамдарды, тренингдерди күчөтүптабыз. Андан сырткары биз дагы кыргызча программалык продуктыларды биз мектептердин ар бир компьютерине жайгаштыруу боюнча дагы акцияларды уюштуруп жатабыз. Номер 50 Нышанов атындагы орто мектебинде окутуу негизинен орус жана кыргыз тилинде жүргүзүлөт. 1815 окуучу билим алат. Чынарбек Алипбеков, Самат Сайдамат уулу, Ош Бирим жаңылыктары.